Ассалому алейкум, урматтуу Дон Кабар YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү жана алыс жакындан көрүп жаткан мекендештер, кандайсыздар? 14 март, банктарды көрөбүз. Бул жерде Айыл банк: доллар 89,45, евро 97 сом 80 тыйын, рубль 97 тыйын, сатуу 99 тыйын. Капитал банкта доллар 89,50, евро 97 сом 30 тыйын, рубль 97 тыйын. Эко Исламик банкта доллар 89,40, евро 97 сом 20 тыйын, рубль 97 тыйын. Эгер обменка көрөм десеңиздер, өйдө жакта подсказка болот, бассаңыздар, обменканы көрөсүздөр. Финка банк: доллар 89,40, евро 97 сом 50 тыйын, рубль 96,5 тыйын. Байтушун банкта доллар 89,60, евро 97 сом 50 тыйын, рубль 09,72. Банктарда курс рубль боюнча өйдөрөөк болуп жатат. Бакай банк: доллар 89,40, евро 97 сом 70 тыйын, рубль 96,5 тыйын, казак теңгеси 03,5 тыйын, юань 12 сом. Ушу менен видеону аяктайбыз. Сак саламатта туруңуздар. Аябай суук, шамал болуп атат, туугандар, Бишкек шаарында. Тапкан акчаңыздарга береке берген болсун.